Бүгін 9 январда Тоқтоғыз су сақтағышындағы суның көлемі 10 миллиард 768 миллион куб метрді түзді. Электр станциялары ишканасының басмасөз қызматынан билдиришкендей, суның ағып келиши секундасына 166 куб метрді түзсө, ағып шыққан суның көлемі 566 куб метрге жетуді. Өлкөнүн энергетиктери керектүүчүлөрдүн электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууга чакырат. Талас облусунун Кара-Бура районундагы Кайнар айылында Керимбай атындагы Кайнар орто мектеби ишке берилди. Бул тууралуу президенттин Талас облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришкендей, салтанаттуу иш-чарага президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Бакытбек Нарбеков, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жергиликтүү тургундар катышты. Жаңы мектеп 225 орунга ылайыкталып, бардык шарттар түзүлгөн. Ошондой эле билим берүү мекемеси керектүү жабдуулар менен жабдылган. Белгилей кетсек, Кайнар орто мектебинин курулуш иштери 2013 жылы башталып, баргандай себептерден улам бүтпөй келген. Бишкек электр тармактары ишканасынын абоненттерин электр үчүн карызын төлөөгө чакырат. Ишканада маалымдашкандай, Бишкек шаарында 5600 абоненттин электр кубаты үчүн карызы бар. Бүгүн акылдуу эсептейиштер алардын жарыгын аралыктан өчүрө баштайт. Бишкек электр тармактары ишканасынын элге төлөм жүргүзүүнүн ыңгайлуу жолун айтты. Сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн компаниянын сайтында абоненттик балансы рубрикасы иштейт жана менин жарыгым мобилдик тиркемеси бар. Алардын жардамы менен өндүрүштүк абонент болобу же кадимки үйдөгү жашаган абонент болобу баары электр энергиясы үчүн төлөмдөрүн карызын көрө алат. Мындан тышкары керектүүчүлөр өз балансын билүү үчүн күнү-түнү иштеген борборго 1209 номери аркылуу байланышка чыга алышат, деп айтылат ишкананын кайрылуусунда. Тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери жылуу кийимдер менен камсыз болушту. Бул тууралуу Бишкек мэриясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жумушчулар үчүн 901 форма сатып алынган. Жаңы формалар жол тейлөө башкармаларынын кызматкерлерине, айдоочуларга, ошондой эле жүктөгүчтөргө жана тазалоочуларга берилди. 9-11 январь аралыгында күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу тоолуу райондордо кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүүсү күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Төө ашуу, Алыбел ашуусу, Чычкан Капчыгайы, Өтмөк Чапчыма ашуусу жана Мырзаке Карагулжа Алайкуу унаа жолунун 55-170 чакырымдарында, Красная Горка Акташ унаа жолунун 1-4 чакырымдарында кар көчүү коркунучу болуп, жолдор тайгак болот. Унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймал чектелиши зарыл. 9-10 январларда жана 11 январда түнкүсүн туруксуз аба ырайы күтүлөт. Көпчүл аймактарда мезгил менен кар жашы, айрым жерлерде жаан-чачын катуу жаашы мүмкүн. Кытай-Кыргызстан жарандарынын кирип чыгуусу үчүн дээрлик 3 жылдан кийинки чек арасын ачты. Маалыматка ылайык, Кытайга барууну каалаган кыргызстандыктар Ош облусу Чоң Алай районундагы жайгашкан Эркештам көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу жалпы жарандык паспорту менен өтө алышат. Ошол эле учурда виза алуу тарабы да бар. Ал эми Торугарт бекети өзгөчө алгоритмдин негизинде жүк ташуу үчүн гана иштейт. Кыргызстандын чек ара кызматы Кыргыз-Кытай чек арасынын өтүү жол жобосу боюнча маселе жаралса 0312 88 16 18 жана 0312 54 38 36 номерлерине кайрылууну эскертти. Белгилей кетсек, 2020 жылдын башында COVID-19 илдетине байланыштуу Кыргызстан менен Кытай чек арасы жөө адамдардын өтүүсү үчүн жабылган. Былтыртан баштап учак аркылуу каттай башташкан. Туркия менен Россиянын президенттери Режеп Тайип Эрдоган менен Владимир Путин муктаж болгон өлкөлөрдүн азык менен камсыздоого ниеттенип жатышат. Бул тууралуу Туркиянын лидери билдиргенин РИА Новости агенттиги жазды. Буга чейин Эрдоган Путин менен Россиянын данын жана жер семирткичтерин Африканын ачарчылыктан кыйналып жаткан өлкөлөрүн жөнөтүү тууралуу сүйлөшкөнүн билдирген. Путин сентябрдын башында Батыш Украинанын данын Африка өлкөлөрүнө эмес, өзүнө таратып жатканын айткан. Россия Федерациясынын лидери Москва келишиминин алкагында жакыр өлкөлөргө тиешелүү делген эгинди кайтарымсыз түрдө берүүгө даяр экенин билдирген. Биз Владимир Путин менен бул маселени дагы бир жолу талкууладык. Эгиндин 44-46% кайда кетип жатат? Европага. Путин мен данды акысыз берем, ал эми силер аны Африканын жакыр өлкөлөрүнө жеткиресиңер, деди. Ушул жана башка жаңылыктарды Сокол медиа сайтынан окуй аласыздар. Сиздер менен эфирде болгон мен Аделина Бакытова.